Саламатсыздар урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Биздин каналыбызга катталып, ой-пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Камчыбек Ташиев мага шайлоонун кереги жок. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев айрымдардын шайлоого даярданып жатат деген дооматтарына жооп берип, мындай сөздөрдү четке какты. Бул тууралуу ал Сокулук районунда эл менен жолугушууда билдирди. Мен бул жерде бирөөгө көрүнөйүн деп жүргөн жокмун. Президенттин тапшырмасы менен иштеп жатам. Айрымдар шайлоого даярданып жатат деп айтып жатышат. Дагы бир жолу белгилеп коеюн, мага эч кандай шайлоонун кереги жок. Депутаттыкка да, президенттикке да талапкерлигимди койбойм, деди Камчыбек Ташиев. Анын бул билдирүүсү коомчулукта кызуу талкуу жараткан. Бийликтеги фигуралар шайлоого даярданууда деген божомолдорго жооп беретинде айтылды. Урматтуу Россиядагы, Москвадагы мекендештер, сиздерге биз өз кызматыбызды сунуштайбыз. Эгерде сизге Москва шаарында медициналык книжка, регистрацияга тургузуу, ИНН СНИЛС Россиянын бардык аймагына, жасоо акысы 5 саат, СНИЛС 2 саат, трудовой договор, ОМС больницага учетко туруу 1 күндө, зеленая карта Сахаровадан, Москва ичи 2 күн, 3 айлык регистрация 5 күндө даярдоо, базадан текшерүү 6 саат. Биздин кызматты колдонуңуздар. Биз менен байланыш +7 977 38 836 32 WhatsApp +996 556 80 90 52. Талас облусунда саламаттык сактоо маселелери боюнча маанилүү жолугушуу өттү. 2025 жылдын 17 июлунда Кыргыз Республикасынын президентинин Талас облусундагы ыйгар муктуу өкүлү Эрмат Жумаев Талас облусуна иш сапары менен келген Кыргызстандын саламаттык сактоо министри Эркин Чечейбаев менен жолугушту. Министр Эркин Чечейбаев жолугушуунун жүрүшүндө облус башчысы Эрмат Жумаевдин Талас облусунда медициналык кызматкерлерди тартуу боюнча көтөргөн демилгесин кубаттап, ыраазычылыгын билдирип, фельдшердик акушердик пунктулардын жана үй бүлөлүк дарыгер топтору жайгашкан имаратты толук кандуу оңдоп түзөөдөн өткөрүү боюнча иш аракеттерин ар тараптуу колдоорун билдирди. Мындан тышкары облус башчысы министрге Талас облусундагы саламаттык сактоо тармагындагы учурдагы абал тууралуу маалымат берип, аймактагы медицина кызматкерлерине ар тараптуу колдоо көрсөтүү зарылдыгын баса белгиледи. Урматтуу министр мырза, биз ыйгар муктуу өкүлчүлүк тарабынан аймактагы медицина кызматкерлерине колубуздан келген жардамыбызды көрсөтүп келе жатабыз. Бирок карабастан бир катар системалуу көйгөйлөр дагы эле курч бойдон калууда. Азыркы учурда облус боюнча 170 дарыгердин жетишпестиги өзгөчө курч маселе болуп турат. Ошондой эле аймактагы дарыгерлердин квалификациясын жогорулатуу жана ак халатчандардын таңкыстыгын жоюу боюнча колдоо көрсөтүүңүздөрдү суранабыз, деди Эрмат Жумаев. Өз кезегинде министр көтөрүлгөн маселелер министрлик тарабынан көңүл борборунда болоорун белгилеп, тиешелүү чаралар көрүлөөрүн маалымдады. Жолугушуунун соңунда тараптар саламаттык сактоо системасын жакшыртуу боюнча мындан аркы тыгыз кызматташтыкты улантууну макулдашышты. Кармалган вице-мэрлердин кызматтары жоюлду. Кала башчысы Айбек Жунушалиевдин буйругунун негизинде камакка алынган мэрдин орун басарлары Жамалбек Ырсалиев менен Талайбек Байгазиев иштен бошотулуп, кызматтары жоюлду. Бул тууралуу Бишкек мэриясы билдирди. Маалыматта алардын функциясы департамент директорлоруна өткөрүп берилгени айтылды. Эми шаардын отун энергетика комплекси жана транспорттук блогунун отун энергетика комплекси департаментинин директору Нургазы Курманбеков тескейт. Транспорт жана жол оңдоо функциясы жол транспорттук инфратүзүм департаментинин директору Уланбек Бейшенбаевге жүктөлдү деп айтылат билдирүүдө. Муниципалитет мындан башка дагы кадрдык өзгөрүүлөр болгонун айтты. Муниципалдык менчик башкармалыгынын жетекчиси Бакытбек Шеримбеков алда кече кармалган кызматынан бошотулуп, ордуна Талгат Бекбоев дайындалган. Лен район акими Жогорку Кеңештин спикеринин бир тууганы Жыргалбек Шакиев да иштен бошотулду. Анын кызматтан кеткен себеби көрсөтүлгөн эмес. Жаңы аким болуп Тариел Айтиев дайындалды. Эскерте кетсек, УКМК Байгазиев ТЭЦти реконструкциялоо үчүн чет элдик компаниянын кызыкчылыгын көздөйм деп $35 000 акча алганын айтып кармалган. Ал эми Ырсалиев кызматтык абалынан кыяндык менен пайдаланып, мамлекетке 2 979 889 сом зыян келтирген деп камакка алынды. Токмоктогу заводдо жүк ташуучу унаалардын дөңгөлөктөрү калыбына келтириле баштады. Комтер Голд компания жабык акционерлик коомунун Токмок шаарындагы филиалы дөңгөлөктөрдү кайра иштетүүчү заводу жүк ташуучу унаалардын дөңгөлөктөрүн муздак жана ысык ыкмалар менен калыбына келтирүү иштерин баштады. Белгилей кетсек, металл каркасы толук иштөө мөөнөтү 5 жылдан ашпаган гана дөңгөлөктөрдү калыбына келтирүүгө болот.
Учурда муздак линия тесттик режимде ишке берилди, ал эми ысык линияны тесттик режимде ишке киргизүүгө даярдыктар көрүлүүдө. Эскерте кетсек, Кумтөргөн жайында учурда ири көлөмдөгү оор тоо техникасы үчүн калыбына келтирилген дөңгөлөктөрдүн биринчи партиясы сыноодон өтүп жатат. Жалал Абадта жоокер жанын кыйганы айтылды. Жалал Абадта жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын күзөт жана коштоо департаментинин аскердик милдетин өтөп жаткан жоокери жанын кыйды. Бул тууралуу Спутник агенттигинин укук коргоо органдарындагы ишенимдүү адамдар кабарлашты. 20 жаштагы жигит кечээ эртең менен батальон командиринин кабинетинде каза тапкан. Аскерге Нарындын Кучкор районуна чакырылганы белгилүү болду. Алдын ала маалымат боюнча маркум өлөр алдында кат жазып кеткен, анда чогуу кызмат өтөгөндөр менен мамилеси келишпегени айтылган. Султан Кермалиевдин эс алуудагы жаңы видеосу талкуу жаратты. Балыкчы шаарынын мурдагы мэри Султан Кермалиев Instagram баракчасында соң көлдөгү эс алуу учурунан дагы бир видеону жарыялады. Бул жолу ал атчан сейилдеп жүргөнүн көрсөткөн. Буга чейин Кермалиевдин унаасын дрифт кылып айдаган видеосу социалдык тармактарда кызуу талкуу жараткан. Андан кийин ал жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери тарабынан айыпка жыгылып, унаасы айып короого жеткирилгенин жазган. Эске салсак, 14-июлда Кермалиев өзүнүн баракчасында кызматтан алынышы ыктымал экенин билдирген. Көп өтпөй ал расмий түрдө мэрлик кызматынан бошотулган. Ысык көлдө 2 күндө браконьерлерден 13 чакырым тор, 11 кайык алынды. Бул тууралуу облустук милициядан кабарлашты. Маалыматка ылайык 13-15 июнда аймакта браконьерликке каршы ири операция өткөрүлгөн. Анын жүрүшүндө браконьерлердин үйү тинтилип, көл тордон тазаланган. Натыйжада 13 чакырым синтетикалык тор, 18 мылтык, 157 октары, 288 балык, 11 кайык, 15 кайырмак, 19 капкан жана 20 жапай жаныбарлардын териси жана мүйүздөрү алынган. Алла Таала ушул эжекебизге мынакей дагы ушунча каражат берди. Мына эжеке алыңыз, буну Кудайым сизге берди. Барыңыздардан Алла разы болсун туугандар. Мынакей сиздер себепчи болуп, эжекебизге мынакей баласына чогулуп атат буюрса, дагы да ушуңуздардан жазбай, каражатты токтотпостон мурда салган инсандар болсо, мына жума сайын дагы салып турсаңыздар, буюрса эжекебиздин каражаты ушул баласына деген операциясына деген чогулуп кетет иншалла. Ар бир кадам таштап басканы бала үчүн оору. Ал башка балдардай болуп чуркай албайт. Эл мырза азапсыз жашай албайт. Анын өмүрүн сактап калуу үчүн $31,000 операция үчүн керектелет. Анын атасы каза болуп калган. Жалгызбой апасы баласы үчүн күрөшүп келет. Ар күн апасы баласынын ооруп жатканын көрөт. Эненин жүрөгү тынчтыкты каалайт. Ар бир которгон акчаңыз бала үчүн жаңы жашоого дем болот. Ар бир жакшы тилегиңиз бала үчүн колдоо болот. Төмөндөгү реквизитке жардам колун сунуп кетиңиздер. Себепчи сиз жана биз болуп калалы. УКМК Ислам мамлекеттик террордук уюмунун тарапташы кармалганын айтты. Улуттук коопсуздук кызматы Ислам мамлекеттик террордук уюмунун тарапташы кармалганын билдирди. Атайын кызматтын берген маалыматы боюнча, Кыргызстандын 22 жаштагы жараны үгүтчүлөрдүн таасири менен аталган уюмду колдой баштаган. Сирияга кетүүгө камынып, Ислам мамлекеттик халифине ант берген бир нече видео кайрылуу жаздырган. Мындан тышкары уюм тууралуу маалыматтарды, террорчулукту актап, теракт жасоого үндөгөн роликтерди фейк аккаунттар аркылуу таратууга шектелип жатат. УКМК террорчулукту жайылтуу бул сөз эркиндиги эмес, кадимки кылмыш экенин эскертүүдө. Атайын кызмат элди этият болуп, диний билимди ишенимдүү жактардан гана алууга чакырып келет. 12 кабат ипотекалык үй салынып, автобустар алынат. Балыкчыга 1,1 миллиард сом бөлүнөт. Балыкчы шаарын өнүктүрүүгө 1,1 миллиард сом бөлүнүп, шаарга 12 кабат ипотекалык үйлөр курулат. Бул тууралуу президенттин иш башкармалыгынан кабарлашты. Калага барган Каныбек Туманбаев президент Садыр Жапаров балыкчыга миллиард сом бөлүүнү чечкенин айтты. Акчага эмне иштер жасалаарын тизмектеди. Анын айтымында каражат инфраструктураны өнүктүрүүгө, социалдык объектилерди курууга жана жашоо сапатын жакшыртууга багытталган. Алсак шаардын негизги көчөлөрүнө заманбап жарыктандыруу системалары орнотулат. Ал эми 20 июль күнү 12 кабат ипотекалык турак жайдын курулушу башталып, мезгил кутусу салынат. Камчек Ташиев балыкчы үчүн 100 миллион сом бөлүүгө вада берди. Бул акчага 10 автобус, тазалык ишканасы үчүн заманбап техникалар алынат. Учурда Бишкектен атайын техникалар шаарга жеткилип, иш башталган, деди иш башкаруучусу. Жайыл районунда 1 тоннадан ашык кара куурай жок кылынды. Жайыл районунда 1 тоннадан ашык кара куурай жок кылынганын Чүй облустук милициясынан билдиришти. Күн мурун райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан кара куурай иш чарасы өткөрүлдү.
Анда милиция кызматкерлери жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен биргеликте жапайы өскөн кара куурайды жок кылуу максатында иш алып барышкан. Иш чаранын алкагында райондун аймагындагы кара куурай өскөн жерлер аныкталып, 1 тоннадан ашык жапайы кара куурай жок кылынган. Ошондой эле милиция кызматкерлери жергиликтүү тургундарга баңгизат камтыган өсүмдүктөрдү өстүрүүгө жана колдонууга тыюу салынганын түшүндүрүштү. Нарында 4,5 миң орундуу стадион курулуп жатат. Нарында 4,5 миң орундуу стадион курулуп жатканын курулуш, архитектура жана турак жай коммуналдык чарба министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, долбоор республикалык бюджеттин эсебинен каржыланып, стадионго караштуу аймак 3,6 гектарды ээлейт. Ал жерде кийим алмаштыруучу жана тамактануучу жайлар, жатакана, конференц зал жана бир нече административдик бөлмөлөр жайгашат. Ошондой эле VIP коноктор, медиа өкүлдөрү үчүн бардык шарттар каралган. Курулуш иштери толугу менен Курулуш министрлигинин Нарын шаарындагы башкармалыгынын көзөмөлүндө улантылууда. Төө ашуудагы тоннелдин эки жагы иретке келтирилип, айдоочуларга шарт түзүлөт. Төө ашуудагы тоннелдин айланасын иретке келтирүү иштери башталды. Бул тууралуу Транспорт жана коммуникациялар министрлигинен кабарлашты. Подрядчик компаниянын техникасы жерди түздөп аталган участокто аң чөнөктөр жамалууда. Бишкек-Ош жолундагы тоннелдин кире беришине автоунаалар үчүн токтоочу жайлар, эс алуу аймактары жана сүрөткө түшүү зоналары ыңгайлуу шарттар менен даараткана куруу пландаштырылууда. Жол кыймылына ыңгайлуу шарт түзүү максатында күзгө чейин тоннелдин эки тарабы тең иретке келтирилип, асфальт төшөө иштери толук бүткөрүлмөкчү деп айтылат маалыматта. Туманбаевдин атын жамынып $100 миң алдап алды делген жаран кармалды. Президенттин иш башкаруучусу Каныбек Туманбаевдин атын жамынып $100 миң алдап алган делип 32 жаштагы жаран кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, КЖЖ Туманбаев менен жакын мамиледе экенин айтып, Көчмөн Сити турак жай комплексиндеги 18 блоктун курулушуна подряддык иштерге уруксат алып бере турган убада кылып, $100 миң пара талап кылган. Текшерүү учурунда шектүүнүн кеңсесинен $60 миң жасалма акча табылып, ошондой эле Каныбек Туманбаевдин атына жасалма кайрылуулар алынган. Иш козголуп, шектүү УКМКнын тергөө абагына киргизилгени кошумчаланды. Атайын кызмат аталган жарандан жабыркагандар болсо 0312 62 05 85 номерине кайрылууну суранат.